Ассаламу алейкум, урматтуу Москвар YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Буюрса, ыйык орозонун урматына Москва жергесинде көптөгөн жакшы иштер болуп атат. Мына караңыздар, мына бүгүн доктор Бекболсун өз ишини тиш алууну мисалы 50% арзандатып мекендештер үчүн кызмат кылайын деп чечиптир. Мен силерге барыш жолдорун көргөзүп берейин. Мына биз Красный Ворота метросунун биринчи выходуна турабыз. Мына метродон чыккандан кийин туугандар мына килтеп чоң здание турат, көрүп турасыздар да. Mo зданияга жетпестен жол бар. Жол менен оң менен баса беребиз. Жүрүңүздөр. Саат көрүп койсоңуздар да боло берет туугандар. Саат канча болду мына? Пробка да жок. Кофейняда деп тагын жазылып турат. Биз тияктан киребиз. Жүрүңүздөр. Здравствуйте. Нам 312. 312? Да. Мына туугандар 213 кабинетке киребиз туугандар. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Аксыр. Кандайсыздар? Ассалам, Москва келиңиз. Денсаулыктар жакшыбы? Алхамдулилла. Алтасызбы? Кандай болуп атат? Кудайга шүгүр, жакшы. Сиздериңиз жакшыбы? Кош келипсиз. Жакшы. Келип күтө турган болсоңуздар, могу жерлерде кенен олтуруп, кезегиңиздер келгенде кире бересиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер. Барыңыздардын ыйык ороз айыңыздар менен куттуктайм. Туткан орозоңуздарды Аллахым кабыл кылсын. Кылган ишиңиздерге Аллахым береке берсин. Орозонун ыйык күнүндө Кудайым буйруса, мына жакшы жүрөктөн чыккан идея, жүрөктөн чыккан нерсе, сооп иштерди кылып калыш керек. Сен бир ишти кылсаң, бир сооп иш кылсаң, сага 10 эселеп, 100 эселеп сооптор келет дейт. Мисалы, өзүм кылган кызматтын баардык түрү боюнча 50% арзандатып жүргүзөйүн деп жатам, Кудайым буйруса. Мисалы айтып кете турган болсом, 3000 сомго тиш жулган болсок, 50% скидкасы менен 1,5 миңге жулдурса болот. Тишти лечение кылдыра турган болсо, биз тишти 6000де лечение кылабыз, 3 көрүндүү тиштерди, 3 тамырлуу тиштерди. Анын 50% скидкасы менен 3000ге гана жасатып алса болот. Ошондуктан дагы брекет койдурам деп жүргөн Москва шаарындагы мекендештерибиз, бул жакшы мүмкүнчүлүк. Тиштери ыңгайсыз өсүп, күлкүсүнө тоскоолдук жаратып жаткан болсо, бизге келип брекет койдуруп кетсе болот. Брекет бизге негизи 30 миңден 70 миңге чейин бардык брекеттердин түрү боюнча 50% скидка жүргүзүп берем. Мисалыга 30 миңдик брекетти тандай турган болсо, асты үстү эки челюстүнө биригип 15 миңге гана коюп берем. Бардык кылган кызматыман 50% скидка. Пломба койдурам десе, тиш жулдурам десе, лечение кылдырам десе, бардык түрү боюнча 50% скидка жүргүзүп берем. Анан дагы эң негизгиси нерсе, Москва шаарындагы эмгектенип жүргөн биздин улгайган чоң кишилер, аялдар бар. Кыргызстанга бала чакасын таштап, бияка келип, тиши жок жүргөндөр бар. Мисалыга, тиши жок, тамак чайнай албай, бир жерге конокко барса эт чайнай албай жүргөн мекендештерибиз бар. Ошолор үчүн эң жакшы мүмкүнчүлүк бул Рамазан айынын урматына 55 жаштан баштап нарагы чектөөсүз 70 жаш болобу, 80 жаш болобу, 55 жаштан өйдөсүнө тиши жок адамдар боло турган болсо, Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн бесплатный тиш салып берейин деп чечтим. Бул таза жүрөктөн чыккан идея. Кандай тиш? Обычный тишпи же алтын тишпи? Ал жерде эме съемный протез деп коет, съемный протез, потому что бирөөлөрдүн бир тиши болуп туруп, же көп тиши жок болуп тамак чайнай албай жүргөндөр болушу мүмкүн. Ошолор үчүн съемный протез, протез салып берем. Ал жерде качественный жакшы, бекер деп эле баягы арзан эмес, бекер болсо дагы бул жакшы. Потому что биздин максатыбыз ар бир тамак чайнаган сайын бизди эстеп, бизге соо түшүрө турган ой. Алла разы болсун. Рахмат сиздерге дагы. Туугандар, чынын айтсам, ушул идеяны Таксыр Бекболсун Таксыр өзү ойлоп, өзү тапты. Көп жерге барган идеяларды өзүм мен айтам да. Шундай кылабыт. Алла разы болсун чынында.
колдон келген жакшы иштерди кыла бериш керекми орозонун күндөрүчү? керек. Кылыш керек, ооба. Номерлериңизди жазып койгом мен, адрестерди, келиш жолдорун полный көргөзүп койдук. Заранее чалып келиш керекпи? Кандай болот? Бизге Эми эл көп болот. ооба, бизге сөзсүз түрдө жазылып келиш керек, потому что 1 күн 2 күн мурун жазылат. WhatsApp номерибизди таштап коебуз. Ошол жерге жазасыздар, запись болосуздар. Бул жерде только запись менен карайбыз. Живой очередь деген нерсе жок. Потому что бардык адамдар иштейт бул жерде. Жумушуна барат же башка жакка барат, колу бошобой калышы мүмкүн. Ошондуктан бизге онлайн эле WhatsAppка жазат. Мисалы саат 12ге келем дейт, эмне кылыштын айтат, 12ден 1ге чейин времени алабыз. Келген пациенттер калганын күтпөйт. Убакыттан утат, мындай айткандачы. Өтө жакшы, өтө жакшы. Канчадан канчага иштейсиз? Биздин иш убактыбыз эртең мененки саат 10дон кечки саат 6га чейин. Жакшы экен, жакшы экен. Ишиңизге ийгилик анда дагы бир жолу. Рахмат сиздерге дагы. Кызматында жүрө бериңиз ушундай. Кудай буйрса кызматтабыз. Болду, бардык соцсетиңизди жазып койдук буяка. Рахмат чоң, рахмат. Ошолго жазылып келе бересиздер. Эл үчүн кызмат кылабыз, колдон келген жардамды көргөзөбүз элге. Барыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Ишиңиздерге ийгилик, кылган иштериңиздерге Аллахым берекесин берсин. Аман болуңуздар. Кыргызстанга аман эсен жетип алыңыздар. Сиздерди күткөн үйүңүздөрдө семьяңыздар, бала чакаңыздар, тууган уруктарыңыздар күтүп атат. Ошолордун алдына алтысаңыздар, аман эсен жетип алыңыздар. Барыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Кыргыз элим, биз кызматтабыз. Ассаламу алейкум. Анан туугандар айта кетчү нерсе, эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, сүйүнаган менен чыгып келиңиздер, до конца айдашат, жолдогу бардык көйгөйлөргө жооп беришип, өздөрү алып келишет. Келгенден кийин, эгер үй таппасаңыздар, өздөрү үйгө дагы үй-жайга коюп беришет туугандар. Ишеничтүү туугандар, өзүм дагы барып келип видео тарттым го мен. Аманда туруңуздар, рахмат барыңыздарга.